Сузак районунда Кугарттариясын сол жээгин жыл сайын суу жеп, элге коркунуч келүүдө. Суунун кесепетинен мал жандыктар жана адам өмүрүнө коркунуч катталууда. Эми болсо 30 метрлик жер айылдагы үйлөрдүн түйүнө келип көпчүлүктүн тынчы кетти. Аш калдыгы мына өзүңөр көрүп турасыңар. Аш барса мына оно үйгө 20 метр чыкпайт, 15 метр гана. Коркунуч өтөсөң эми. Бала чакадан коркобо чочуп кетебиз. Эмне болуп кетет деп. Жолотпойбуз. Жолотпой коргоп турабыз. Коркунуч өтө эле чоң коркунуч бар. Канча малдар агып кетет чолко адамдар. Мурда жыгач корган айылы кооптуу аймак деп табылган. Ага карабай баш калкалар жай жок тургундар дале ошол жакта күн кечирүүдө. Айыл калкы өкмөткө кайрылып коопсуз аймактан жер берүүсүн суранышкан. Ага азыркы күнгө чейин жооп жок. Бүгүн же арыз жазган өкмөткө бир ток жок. Немеси жок да. Пайда жок. Өз менен өзү өкмөт. Биз өзүбүз менен өзүбүз ушул жашап келе жатабыз. Жардам болсо кыскасы көчүп жакшы шарт бар жерге барат элек да. Жай салат элек. Быйыл май айында өзгөчө кырдаалдар министри суунун нугун башка жакка бурууну буйурган, бирок иш жүзүндө аткарылбады. Эми жыл аягына чейин мамлекет тарабынан 250 метр аралыкта тосмо куруу иш аракеттери башталмакчы. Эгер бул жумуш бүтсө 150 гектар жер 561 конуш сакталып калат. Бүгүнкү күндө ошол өкмөткө бул объектти коргоо боюнча сунуш жөнөтүлүп атат. Ошол өкмөттөн акча каражатынын чечилишине карап 2018 жылы акчанын каражатынын чечилишине карап жээк бекемдөө жумуштары жүргүзүлөт. Сузак району боюнча жалпы 351 кооптуу аймак бар. Алардын ичинен 106 сел коркунучунда, 245 айыл жер көчкү аймагынан орун алган. Учурда кырсыктардын алдын алуу жана кесепетин жоюу үчүн 17 объектте жумуштар жүрүп жатат. Таза Гүлшам Шиева, Улукбай Мырзаев, Жалал Абад облусу, Нью ТВ.